Жопер мырза, сүйлөсөңүз так суроого так жооп бериңиз. Мындай саясатташтыр бай. Мыйзам долбоорунун алкагында сүйлөңүз. Эми сөзүмдү бүтүрүп коеюн мен. Созолонуп эле сүйлөй бересиз. Сөзүмдү бүтүрүп коюп берип сүйлөңүз да. Сиз эми чегип айланып жайылып токой покойду аралабай. Популизм менен эмнеге страдать этип атабыз? Урматтуу Медер мырза, популизм деп мындай сөзүңүздү меске урматтуу төрага кылуучу. Мындай популизм, анан башкача мындай этикадан сырткары чектен кетсе азыр ответ берем. Ошон үчүн этикадан чыкпасын. Урматтуу Сүйүн Абдуллаевич, негизи бул мыйзамды мен колдойм, түпкүлүгү туура. Биздин келечек ээлери, эртеңки Кыргызстандын тагдыры колуна түшө турган биздин келечек муун үчүн бул мыйзам абдан негиздүү, маңыздуу, олуттуу. Бирок ошол эле кезде биз мыйзам чыгаруучу мамлекеттик бир бутак болгондон кийин биз ар бир мыйзамды деталдуу, туура, терең талдап, терең анализдеп, салмактуу кылып, анын мындай сабаттуулугун, анын деңгээлин, анын бир келечегин дыкаттык менен көңүл бурушубуз керек. Бул биздин түздөн түз депутат катары чоң милдетибиз. Ошол себептен мен бул мыйзамды колдойм, бирок мыйзамды мыйзамсыздык менен кабыл албашыбыз керек, урматтуу депутаттар. Мен тийиштүү комитетке, бул комитетке өзүмдүн өзгөчө пикиримди бергенмин, регламенттин 78 беренесине ылайык. Бул маселени мен палатада баяндама кылып берем. Биринчи эле ушул демилгечи катары Медер Кубанович, сиз бул долбоорду алып келатасыз. Бул мыйзам долбоорунун автору ким өзү? Урматтуу Улук мырза, өзү автору, мыйзам долбоорунун автору ким дегенде, ким мыйзам долбоорунун автору деп Жогорку Кеңештин расмий сайтына жарыяланса, ошол инсан автор болот. Жогорку Кеңештин расмий сайтына Алиев Медербек Кубанович деген депутат расмий катталды, демек автору биз. Түшүнүктүү. Аны кыска эле так эле жооп берип койсоңуз деле болмок экен аны. Мен мыйзамдын автору катары сизге суроо бере беребизби деп ошол тактоо үчүн эле берип атам да. Мына маалым кабат негиздемеңиздерде жазып атасыздар. Бул жерде Кыргыз Республикасынын жаза аткаруу кодексинин, жарандык процесстик кодекстеринин, үй бүлө кодексинин, балдар жөнүндө кодекс жана башка Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын терминологиясына өзгөртүүлөрдү киргизебиз деп белгилепсиздер. Жөнгө салуучу таасирди талдоо. Бул жерден бир жагдай жаралып атат. Үй бүлө кодекси менен жаза аткаруу кодексине эч кандай бул мыйзамда көрсөтүлбөй атат, эч бир беренесине өзгөртүү толуктоолор жасалбай атат. Бул эмне үчүн жасалбады, эмне үчүн эгер жасалбаса бул маалымат негиздемеге берип койдуңуздар. Себеби маалымат негиздемеге жазылган нерсе бул биздин регламентке ылайык так ошол сунушталып аткан мыйзамда киргизилиши керек да маңызында. Ошол боюнча жооп берип койсоңуздар. Урматтуу Улук мырза, маалымат негиздемеде жазылгандай үй бүлөлүк кодекске сиз кирбеди деп атасыз. Мен ойлойм бул туура эмес маалымат. Себеби азыр ар бириңиздердин колуңуздарда салыштырмалуу таблица бар. Ачып карасаңыздар, биз действующая редакция, предлагаемая редакция, статья 97. Освобождение супруга от обязанности по содержанию другого супруга. Үй бүлөлүк кодекске биз өзгөртүүлөрдү киргизип атабыз. Маалымат негиздемеде ал белгиленген и сунушталып жаткан мыйзам долбоорунда бар. Ал эми жаза аткаруу боюнча биз буга чейин өткөн этапта сунуштарды киргизгенбиз. Ошончо ал жерде техникалык не состыковка болуп калыптыр. Ал жерде туура, ал жок. Себеп буга чейин өзгөртүү киргизилген. Шашпайлы. Мага көрсөтүп коюңузчу. Менин колумдагы маалыматта үй бүлө кодекси жок. Кайсы жеринде жазылып атат? Үй бүлө кодексине өзгөртүү кайсы беренеде? Үй бүлө кодексинин кайсы беренесине өзгөртүү кирип атат? Семейный кодекс Кыргызской Республики, статья 97. Сиздерде турабы, менде жок. Аппараттан айтып койсоңуздар, үй бүлөлүк кодекске өзгөртүү киргизилип атабы? Мирбек Уранович, сөз сизде. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Бул жерде граждандык процессуалдык кодекске, балдар жөнүндө кодексине
анан жарнама жөнүндө мыйзамга өзгөртүү кирип атат. Бедер Кубанович, ошону Ал технический, может быть, неполадка болгондур. Себеп менде турганда өзүмдөрдө бар семейный кодекс. Семейный кодекске киргизип атат. жок, сиз Техническая сторона. сайтка жарыялаган мыйзам долбоорунда үй бүлө кодекси жок. Ошону сурап атам. Үй бүлө кодекси менен жаза аткаруу кодексине өзгөртүүлөрдү маалымат негиздемеде жазыпсыздар. Бирок бул алып келген долбоордун бир беренесине дагы өзгөртүү кирбей атат. Эмне үчүн деген суроону берип атам да. Урматтуу Улук мырза, биз айтып атпайлыкпы, жаза аткаруу кодекске жана үй бүлөлүк кодекске сунуштар киргизилген. Буга чейин жаза аткаруу кодексине киргизилген, соответственно, отпала необходимость снова вносить изменения. Үй бүлөлүк кодекске киргизилген, анан мыйзам долбоору кабыл алынып атканда сиз билесиз, биринчи демилгечи тиешелүү аппараттын түзүмүнө жиберет, ал төрагага кетет, төрага юротделге, ортодон это широко применяемая практика, кээде выпадение болуп калат. Түшүнүктүү, эми буга чейин 33 жолу негизи 33 жолу мурдакы чакырылышта кодекстерге өзгөртүү кириптир. Эми анын баарын мен сурабай элем, мен так сурап атам, аппарат анда жооп бергилечи. Ушул көрсөтүлгөн 5 кодекске, мыйзамга канчасына өзгөртүү кирди? Үчөөсүнө кирип атабы? Үй бүлө кодекси барбы, жокпу? Мыйзам долбоорунда үй бүлө кодекси жок. 3 мыйзам өзгөртүү киргизип атат бул мыйзам долбоору менен. Мен дагы бир рет айтып коеюн. Бирок Технический маселе болуп калды окшойт. Биз бунун үстүндө иштейбиз, сөзсүз түрдө киргизебиз. Бирок бул мыйзам долбоору менен маалымат негиздемедеги техникалык мүчүлүштүктөр бул мыйзам долбоорун кабыл алууга эч кандай тоскоолдук жаралбайт юридикалык жактан. Эгерде Каршы ошол министрлик кабинетинин жаралбагандыгын мага мыйзамда көрсөтүлгөн, ал жерде экинчи окууда ошол техникалык редакциялык мүнөздөгү оңдоп түзөөлөр киргизилери. Бул эске алынат. азыр ошол эч кандай маалымат негиздемеде көрсөтүлгөн нерсе мыйзам долбоорунда алып келген мыйзамдарга өзгөртүүлөргө эч кандай таасир этпейт деп атпайсызбы, туурабы? Бирок бул мыйзамды кабыл алууга мындай таасир этпейт. Ошону таасир этпеген деген кайсы мыйзамга таянып айтып атасыз? Мен жооп берип коеюнчу. Урматтуу Улук мырза, ар бир адам, Жогорку Кеңештин депутаты, демилгечи дейли, мыйзам демилгечи. Мыйзамды демилгелегенден кийин бир нече документтерди берет. Сиз билесиз аны, сопроводительный документ, сопроводительное письмо, маалымат негиздеме, сравнительная таблица и мыйзамдын долбоору. Бул жерде юридический факультетте биринчи курста окуган любой адам айтат. Маалымат негиздемеде жазылган нерсе сунушталып жаткан мыйзам долбооруна түздөн-түз таасир этпейт. Себеп дегенде маалымат негиздеме, это справка обоснования. Эшмат же ташмат депутат болуп туруп, бир мыйзамды демилгелезе, ошол жерге өз көз карашын, пикирин айтат. Ал көз караш пикирге башка депутаттардын таптакыр карама-каршы пикири болушу мүмкүн. И биз бир гана мыйзам долбооруна добуш берип кабыл алабыз. Маалымат негиздемеге биз добуш бербейбиз. Это всего лишь видение законодателя. Оно может совершенно отличаться от вашего или от уважаемого Болота Адыловича и так далее. Мына так ошону аппарат айтып атат. Буну юридикалык факультеттеги биринчи курстагы студент билет. Эми юридика айтыштын кажети да жок. Бедер Кубанович, мен айтышка туура келип атат. Кимдир бирөө үчүн бул юридикалык факультеттин биринчи курсуна дагы мындай бир түшүнүктүү боло турган болуп атса, биз бул жерде мыйзам кабыл алып атабыз. Ушул жерде маалымат негиздемеге жомокту жазып келбейт. Маалымат негиздемеге өзгөртүлүп аткан мыйзамды так беренелерин кайсы мыйзамдарга өзгөртүүлөр киргизилерин так көрсөтүп атат. Мен ошондон улам сурап атам. Бул мындайча айтканда, образын айтканда, депутаттарды көзүн боёо, депутаттарды алдоого дагы жатат деген нерсени белгилеп кетсе болот да. Эмне үчүн айтып атам? Анткени бул жака ушул мыйзамдарга өзгөртүү кирет деп көрсөтүп атасыңар маалыматта. А бирок ал жака келгенде мыйзамдар бул боюнча эч кандай өзгөртүү болбой атат. Демек бул жерде дагы мындай эми профессионалдуу, мындай бир олуттуу карап алып келиш керек да. Чү дегенде эле ушул маалыматтагы тиешеси жок мыйзамдарды тиешеси жок мыйзамдарды алып келбеш керек да. Жооп берип коеюн. Маалымат негиздемеде жазылган нерсе. Бир минут азыр. Урматтуу кесиптештер, урматтуу катышуучулар. Бул мыйзам долбоор биринчи окууда концепциясы каралып атат да. Анан сиздерге орой учурабасында биринчи концепциясы караганда талкуу болот, талкуу жаралат. Ошого бул жерде айтыш эмес, эки депутаттын ортосунда мыйзам долбоорун так аныктоо болуп атат. Ошого сиз да туура түшүнүңүздөр. Улантып бериңиз, Бедер Кубанович.
Азыр мен жанага жооп берип коеюнчу. Сиз айтып атасыз, маалымат негиздемеде көрсөтүлгөн кайсы мыйзам долбооруна сунуш киргизилген нерселер жок экен деп. Жаш балдар жөнүндө кодекс маалымат негиздемеде көрсөтүлгөн, ошол менен мыйзам катары келип атабы? Ооба же жок деп койсоңуз? Жаш балдар жөнүндө кодекспи? Келип атат? Келип атат. Жарандык процессуалдык кодекс жөнүндө маалымат негиздемеде көрсөттүк, ал дагы мыйзам долбоору катары келип атабы? Ооба. Макулсуз. Дагы үчүнчүсү бар. Айтып койсоңуз, эмне мыйзам эле? Жарнама жөнүндө? Так, мынакей келип атат. Ал эми эки маселеси, мен айтып атпаймынбы, аппараттын түзүмдөрүнүн арасында выпадение болуп калыптыр. Сүйүн Абдуллаевич эң туура айтты. Биринчи окууда бул концепциясы каралат. Экинчи окууга карата бардыгын толукталган бойдон кирет. Ошондон улам сурап атам, үй бүлө кодекси менен, хорошо, бул жака техникалык себептер менен кирбей калыптыр. Үй бүлө кодексине анан жаза аткаруу кызматына кайсы мыйзамдарга өзгөртүү кирип атат? Үй бүлө кодексине биз 97-чи беренени киргизип атабыз. Ал деген сөз: суд по заявлению одного из супругов может освободить супруга от обязанности содержать другого нетрудоспособного, нуждающегося в помощи, в случае, если нетрудоспособность нуждающегося в помощи супруга наступила в результате злоупотребления спиртными напитками, сильнодействующими веществами, наркотическими средствами и психотропными веществами, деп жазылып келет. Урматтуу туугандар, берде мындайда алгачкы азыр биздин эң көз чаптырып талкуу кыла турган маселебиз бул сунушталып аткан мыйзам долбоору. Мына ошонун алкагында сүйлөшүбүз керек. Маалымат негиздемеде, дагы башка ой-пикирлерде законодатель всего лишь выражает свою позицию. Нам важно научиться быть предельно юридически точными, как утверждают наши коллеги, не задавать таких простых вопросов, кто является инициатором проекта закона. Естественно, является тот, кто докладывает. Эми мындай кылалы, келиңиздер. Эми өзү бул аябай кызыктуу мыйзам болуп атат да, өзү кызыктуу мыйзам болуп атат. Эми мындай кылалы, айтыңызчы анда, Медер Кубанычевич, мыйзамдын өзөгүнө келели. Жөнгө салуучу таасирди талдоо маалымат сунуштамада сиздер талап кылынбайт деп жазып атасыздар. Жарнама жөнүндө мыйзам бул ишкердик субъектинин аспектиси катары эсептелеби, эсептелбейби? Бул боюнча Жогорку Кеңештин аппараттын тиешелүү түзүмдүк бөлүмү так маалымат берди о том, что не требуется анализ регулятивного воздействия, потому что тот проект закона, который мы предлагаем, он не регулирует предпринимательскую деятельность. Эгерде айрыбы требоваться этиле турган болсо, то Кабмин эң биринчилерден болуп сиздин алдыңызда ошондой корутунду берет эле. Кабмин не деп корутунду берди сиздерге? Окуп коесузбу кичибейлдикке? Менде жанымда жок экен, планшетимде калып калыптыр. Анда Кабминде аппарат, Кабминде окуп коюңуздарчы, кандай сунуштама берди? Уруксат болсо мен да окуп коеюн. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Кабмин тарабынан каралып чыккан, негизинен бир секунд колумдун алдымда эле. Мына кечирим сурайм. Бул мыйзам долбоорлору боюнча банкизат каражаттары, психотроптук заттар, алардын аналогдору жана прекурсорлору жөнүндө мыйзамына негизинен күчтүү таасир этүүчү заттар боюнча түшүнүктүн колдонбагандыгын белгилеп, буларды понятийный аппаратка колдонуу боюнча экинчи окууда караганда отурулуп кетүүнү өтүнгөнбүз. Андан тышкары Жогорку Кеңештин 24-жылдын 31 январындагы 18.42.7 жаштар арасында банкизат каражаттар, психотроптук заттарды жана прекурсорлорду мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы аракеттенүү боюнча токтомубузду Жогорку Кеңештин талаптарын ишке ашыруу максатында иштелип чыккандыгы көрсөтүлгөндүгү белгиленет. Анан ушул мыйзам долбоорунун негизги деме маалыматында жана айтылгандай жаза аткаруу кодекси, Кыргыз Республикасынын жарандык процесстик кодекси жана Кыргыз Республикасынын үй бүлө кодекси камтылган, бирок аталган кодекстерге киргизилген эмес деп жазылып атат абзац боюнча. Бирок эң негизинен биз бул мыйзам долбоорун кабыл алганга макулдугун берип туура көрдүк. Бирок претензияларды коюп атат.
эске алуу жагын баягы сунуш катары биз жаздык. Кабмин Биз жогорудагыдай эмес, Кабмин. маалымат берип атат да, шундан улам азыркы маселе боюнча мыйзамды окуп коеюн мен. Мына укуктук кесепети үй бүлө кодекси менен жаза аткаруу кодексине терминологиялык талдоо жүргүзүлүүнү белгилеп атат маалым катта. Бирок бул ченемдик укуктук актылар жөнүндө мыйзамдын 24 беренесинин 2 бөлүгүн бузуп жатат. Ченемдик укуктук актылар жөнүндө мыйзам бул императивдик мыйзам катары бааланат. Ошол себептен бул жерде долбоордун мазмуну толук чагылдырылышы керек болчу да ушул маселелерчи. Анан азыркы Кабминдин сунуштамасында Кабминде так анализ, так мындай аныктама жок деп атат. Күчтүү таасир этүүчү дары дармек каражаттары деген бар, бирок күчтүү таасир этүүчү заттар деген аныктама жок деп атат. А мен мыйзам долбооруңуздан карап чыктым, бир жеринде дагы аныктама жөнүндө эч сөз болбоптур. Мыйзамдын автору катары, демилгечи катары аныктамасын бизге айтып түшүндүрүп коюңузчу, биз билип алалы. Күчтүү таасир этүүчү заттар дегенди сиз эмне деп аныктама берет элеңиз? Бул аныктамасы бар, атайын тиешелүү профилдик мыйзамда закона вот азыр эсбонондогуларда зачитают, менин сөзүмдү 2 чыгар. Профилдик мыйзамда так аныктама берилген. Күчтүү таасир этүүчү зат деген бул ушул өзгөчө химикалык заттар адам баласы аны колдогондон кийин мээзи кайтарылгыс процесстерге айланат, өзүн добропадающий гражданин катары алып жүрбөй калат. Кандайдыр бир кылмыштардын башатын баштайт. Күчтүү таасир этүүчү зат деген ушундай. Эсбонон бир айтып койсоңуздар, МВДны азыр кое туруңуз. Сиз жок деп атпайсызбы? Бул бар, тиешелүү профилдик мыйзамда. Жок, эми мыйзамдын автору сиз болуп атпайсызбы? Аныктамасын бизге айтып Сиз эми угуп койбойлу эми. Сен Абдуллаевич, рұқсат берсеңіздер да. Бұл анықтама бойынша Қырғыз Республикасының мыйзамы қабыл алынған 14 март 2025 жылы. Рұқсат берсеңіздер официал түрде темеде оқып қойын. Под сильнодействующими веществами понимается психоактивные вещества, не включенные в списки наркотических средств, психотропных веществ, их аналогов и прекурсоров, оказывающие психоактивное воздействие на организм человека, либо усиливающие действие психоактивных веществ, включенных в списки сильнодействующих веществ. Критерии отнесения веществ к сильнодействующим и ядовитым, списки сильнодействующих ядовитых веществ, а также их размеры, имеющие значение для квалификации деяний по статьям настоящего кодекса, утверждается Кабинетом министров Кыргызской Республики. Редакция закона Кыргызской Республики 14 марта 2025 года. Улук мырза, жок деп атат элес, бар экенин ынандыңызбы? Жок, бул жерде Ооба же жок деп бул жерде долбоорго киргизиш керек да бул нерсе. Долбоорго кирбейт. Эми азыр ушул жерде долбоорго кирбейт. Сиз техникасын түшүнүшүңүз керек да. Тизмесине кайсы аталыштагы списагы кайсылар? Күчтүү таасир этүүчү заттардын списагын айтып коюңуздарчы, анда аныктамасын бар экен макул. Списагы кайсылар? Сильнодействующий приказ боюнча перечень сильнодействующих лекарственных средств, подлежащих... Лекарственный эмес, заттар. Заттардын тизмесин айтыңыз. Сильнодействующий лекарственные средства болады. Зат деген жоқ. Это наркозат, это бөлек. Психоактивный бөлек. Сильнодействующий это лекарственные средства, говорят, сильнодействующего. Окуңуз, кайсылар экен? Дистелокамин и комбинация содержащих в составе дистекламин, дифенгидрамин, тропикамид и циклопанталот, пенталот. Бұл приложение Минздравству приказы менен бекітілген приложение, перечень. Аналогтарынын аныктамасы кайсы? Аналогтары кайсылар кирет? Урматтуу Сүйүн Абдуллаевич, мен Улук мырзага бир суроо бергим келет. Азыр сиз эми айтып атпайсызбы? Мына бул мыйзам түшүнүк жок эле, бирок сиз алып чыгып алыпсыз деп. Эми ынандыңызбы, барбы экен мыйзамдын түшүнүгү? Жок. Медер мырза. Медер мырза, эми мында манипуляция кылбаңыз. Ооба же жок деп коюңуз. Сиз мыйзам долбоорунун авторусуз. Сиз мага мен сөзүмдү бүтүрүп алсам уруксатпы? Сиз зачта кылыңыз да. Эмне сиз мага суроо берип атасыз? Сөзүмдү бүтүрүп алайын. Сөзүмдү бүтүрүп алайын. Сиз азыр стенограммадан деле көрсөк болот. Айттыңыз кесе. Так түшүнүк жок. Кайдан буну коштуңуз деп. Мен сизге айттык. Профилдик мыйзамда так белгиленген. Ынандыңызбы бар экенине? Сизде такталбаган маалымат болуп калганына макулсузбу? Мыйзам долбоорго, эми мыйзамга алып келип атканда, ошолорду белгилеп коюшуңуздар керек эле. Сиз мойнуңуз калбайт экенсиз. Мен болгону бир нерсени айткым келет. Урматтуу Сүйүн Абдуллаевич, азыр мындай да дүйнө жүзү боюнча ар нерсенин өзүнүн эрежеси бар. Мисалы үчүн тамак жегендин
вилка кашык менен жейбиз, туурабы? Мыйзам кабыл алуунун да өзүнүн эрежеси бар. Буну юристтер жакшы түшүнөт. Сырттан бирөө келип туруп, колубуз менен вилка кашык менен эмес, бутубуз менен жейбиз деген бул эрежени бузгандыкка жатып калат, техникалык жактан. Есть нормотворческая техника, есть нормотворческая деятельность, есть соответствующие законы. Азыр биз ушинтип талашып отурабыз, тиешелүү мыйзам кабыл алына элек, канча деген жаш балдар дагы деле ошо баңгиликке кирип атат. Принципиалдуу маселеси менен сиз макул болсоңуз, азыр кабыл алып коюшубуз керек. Тем более юридикалык, техникалык жагынан өзүңүздө да такталбаган маалыматтар бар экен. Техникалык маселеден бүт, мына министрлер кабинети корутундусун бул мыйзамды кабыл алууга макулдап атасыздар. Нурлан мырза, айтып койсоңуздар, министрлер кабинетинин позициясы кандай? Бул мыйзам долбооруна каршы эмеспи? Жок, биз жана белгилеп кеткендей, жогору баяндалгандардын биринчи окууда Кыргыз концепциясы Республикасынын министрлер кабинети ушул корутунду көрсөтүлгөн сунуштарды эске алуу менен кабыл алуу мүмкүн деп эсептейт деп. Туура, министрлер кабинети макулдап атат. Биз макулдук. А министрлер кабинети, прежде чем дать такое согласие, прошли свод по всем министерствам. Все они дали согласие. Ал эми тиешелүү укуктук түзүмдүн аппараттары, мен бүтүрүп коеюнчу, урматтуу Улук мырза. Тиешелүү жогорку кеңештин аппараты корутунду берип атат. Укук коргоочулук экспертизанын түрү боюнча Алиев Медербек сунуштаган мыйзам боюнча дейт. Мыйзам долбоору каралып жаткан адам укуктарынын чөйрөсүндө коргоо стандарттарына ылайык келет дейт. Гендердик экспертизанын түрү боюнча дейт. Мүчүлүштүктөр, жоолор табылган жок дейт. Экологиялык экспертизанын түрү боюнча дейт. Мыйзам долбоорунда экологиялык тобокелчиликтердин төмөндөтүү жана эсепке алуу аркылуу жаратылыш ресурстарын жана айлана чөйрөнүн абалын, калктын саламаттыгын тийгизүүчү мүмкүн болгон терс таасирлерди тууралуу жоолор табылган жок дейт. 6. Коррупцияга каршы экспертизанын түрү боюнча мыйзам долбоорунда коррупциялык факторлорду камтыган жоолор аныкталган жок дейт. Бөлүм башчысы кол коюлган. Ал жерде күчтүү эксперт юристтер отурат. Министрлер кабинети макулдугун берип атат. Тиешелүү СБнун МВД макулдугун берип атат. Анан жалгыз сиз эле чыгып, ызаланып, меники эле туура болот деп эле мыйзамсыз десе бул мыйзамсыз болуп калбайт. Сүйүн Абдулдаевич, мен өзгөчө эске кайрылып кетким келет. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин регламент жөнүндө мыйзамга ылайык. Медер мырза, сүйлөсөңүз, так суроого так жооп бериңиз. Мындай саясатташтырбай, мыйзам долбоорунун алкагында сүйлөңүз. Эми сөзүмдү бүтүрүп коеюн мен. Созолонуп эле сүйлөй бересиз. Сөзүмдү бүтүрүп коеюн. Токой берип сүйлөңүз да. Сиз эми чегип болуп чыгып бересиз. Токой даралабай. Улукбек кое туруп сүйлөп алсынчы. Сиз сүйлөгөндү берип атпайм. Азыр мен токтотом да анан бул күн тартибин алып таштайбыз маселени азырчы. Сөздү бүтүрөлү да. Сиз сүйлөгөндө мен кыздар канча мына адамдар депутаттар сурай турган. Кыскартыңыз да, жыйынтыктан сурооңуздар. Сиз жооп бериңиз, сиз жыйынтыкка болду. Кыска мыйзам боюнча сөз сүйлөөчү талкууланып жаткан темадан сырткары чыкпоого тийиш дейт. Төрагалык кылуучу ага эскертүү берет дейт. Эгер эскертүүнүн талаптарын аткарбаса сөздөн ажыратат дейт. Азыр аналог прекурсорлор это все в рабочем порядке. Азыр эң алгачкы мыйзамдын долбоорун кабыл алабыз же кабыл албайбыз? Сүйүн Абдулдаевич. Болдуңузбу, мен суроону берип алайын. Коюңузчу, төрагалык кылуучу. Сүйүн Абдулдаевич, бул эми сиз жыйынтыктагы сурооңузду дагы көп адамдар суроо берип турган. Жыйынтыктагы. Түшүндүм, Сүйүн Абдулдаевич. Бул жерде комитет, ошон үчүн комитет да. Бул жерде деталдуу суроолор жооп алышыбыз керек. Мен сизди урматта биринчи сизге берип атам. Азыр бир канча депутаттар. Азыр мен бир кыскартыңыз да, кийинки экинчи эмеде дагы бересиз сурооңузду. Кыскартыңыз. Азыр тактоо үчүн дагы маселелерди аныктап алалы. Эми негизинен мыйзамды биз мыйзамсыздык менен кабыл албашыбыз керек. Кыргыз өкмөтү, министрлер кабинети эмне үчүн жогорудагы белгиленген өздөрүнүн төмөнкү жагдайлар боюнча маселелерди эске алуу менен колдойбуз деп атат. Мыйзам долбоор керемет экен, биз калетсиз экен, бул жерде кемчилиги жок экен деген жок. Алардын түшүндүрмөсүндө так берип атат. Төмөнкү нерселер эске алыныш керек деп туруп анан кийин колдойбуз деп атат. Ошону баса белгилеп кетейин. Экинчиден, бул жерде Медер мырза, бул жерде 7-чи пунктунузда жазып атасыздар, ишкердик ишти жөнгө салууга багытталган эмес депчи. Анан талап кылынбайт деп. Ошол эле 3-чү беренеде жарнама жөнүндө белгилеп атасыздар да. Жарнама жөнүндө бул ишкердик иштин ажырагыс бөлүгү экендиги баарыбызга белгилүү. Жарнама жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргенден кийин сөзсүз түрдө айырбы жасалыш керек эле.
бүгүнкү күндө айырбы талап кылынбайт деп туруп биздин эксперттик топ өзүнүн корутундусун бериптир. Бирок мен айтып атам, буга чейин ченемдик укуктук актылар жөнүндө мыйзамды мен жөн Борбордук палатадан айткан жокмун. Эгерде биз сабаттуу мыйзамдарды, керемет мыйзамдарды кабыл алганыбызда 1900 мыйзамды биз карама каршылыктарды ушундай чийки иштелип чыккан мыйзамдарды артка кайтарбайт элек. Ошон үчүн биз башында чу дегенде эрге туура отуруп мыйзамды так алып кетишибиз керек. Мен ушул жерден айтып атам, бүгүнкү мыйзам долбоорун дагы да бышырып иштеш керек. Мунун кемчиликтерин толук жоюп туруп, анан кабыл алыш керек. Эгер андай кылбасак, эртең бул сотко барганда оңой эле жанагы жабырлануучу тараптан эмне болот? Бул мыйзамды аттап өтүп, мындай чала чийки мыйзам экендигин билсе, биздин ошол жактоочулар оңой эле бул нерседен аттап өтүп кетет. Ошон үчүн канча мээнет, канча энергия, канча каражат бул мыйзамга мындай текке кетпеш керек. Ошон үчүн мен мыйзамды кабыл алууда өтө кылдаттык менен бул мыйзамды кабыл алышыбыз керек. Анан бул жерде ишкердик жарнама жөнүндө белгилеп атасыздар да. Эмнеге аппаратка суроо берилгим келип атат? Эмнеге айырбы кабыл алынбайт деп эсептедиңиздер? Бул жарнама жөнүндө мыйзам ишкердик ишке тиешеси жокпу? Урматтуу Улукбек мырза, бул жерде өзүңүз белгилегендей да эгерде ишкердик ишти жөнгө салуучу мыйзамда долбоорлору келе турган болсо, ал жерге ошо жөнгө салуучу талдоо жүргүзүлөт. Сиз мындай жакшылап маани берип, көңүл буруп окуп көрсөңүз, бул жерде биз наркотикалык заттарды, банги заттарын ошо жарнама кылууга тыюу салып атабыз. Банги заттарын жарнама кылуу бул ишкердик болуп эсептелбейт. Сиз ошого бир маани берип койсоңуз, ошон үчүн бул жерде ишкердик ишти жөнгө салууга талдоо жүргүзүлбөйт. Бул ишкердик ишке байланышпайт, бул байланышкан эмес. Жарнама жөнүндө мыйзам наркотикалык заттарды ошол жарнама кылууга тыюу салуу жөнүндө сөз болуп турат. Жарнама жөнүндө мыйзам ишкердик субъектиге киреби, кирбейби? Ишкердик субъектиге кирбейт жарнама жөнүндө мыйзам. Жарнама жөнүндө мыйзам ишкердик субъектиге кирбейби? Эми жарнама жөнүндө мыйзамдын бул биз карап аткан мыйзамга эмне тиешеси бар? Биз убакытты эмнеге алып атабыз? Популизм менен эмнеге страдать этип атабыз? Урматтуу Медер мырза, популизмде мындай сөзүңүздү мен сизге урматтуу төрага кылуучу. Мындай популизм, анан башкача мындай этикадан сырткары чектен кетсе азыр ответти берем. Ошон үчүн этикадан чыкпасын. Этиканы сиз сактабайсызбы? Эмеге мыйзам коргоочуга айтып коюңуз. Азыр бул жерде урматтуу кесиптештер, давайте в рамках закона рассматривать. Урматтуу Мыйзам боюнча Медер мырза, урматтуу Улукбек мырза, сиздер мына жерде депутаттар сыйлаңыздар. Конечно. Депутат сыйлаңыздар. И в рамках закона сүйлөйлү. Кийинки сөз, сиз сурооңузду жыйынтыктап туруңуз, кийинки сөз берилет. Мына биздин баяттан бери биздин депутат айым кол көтөрүп атат. Сизден мурун кол көтөргөн, сизге бердим, мен сиздер жанагы суранганыңызданчы. Медер мырза, Улукбек мырза, сиздер биринчи мына биздин комитет сыйлаңыздар. Бул жерге абдан көп, мына биз биринчи жолу эмес, мурдагы чакырышта иштегенбиз. Кыйын юристтер келген. Бирок эч качан жеке жак өтпөңүздөр. Барыңыздардын үй бүлөңүздөр, ата энеңиздер карап турат алар дагычы. Эгерде кыйын болсоңуздар, чыккыла бир кабинетке кирип алып, ушундай талашы мыйзам боюнча, мыйзамды сырткары суроо бербеңиздер. Эми урматтуу, азыр мен катуу айтып койсом, капа болуңуздар, экөөңүздөр капа болосуздар. Сиз сурооңузду жыйынтыктап туруңуз, сөз берилет депутат Ашимбай Токтобабасовна. Сиз уже 20 мүнөт болуп кетти сурооңуз.